индиянын сурат шаарында өнөр жайлардын негизги тармагы болуп алмаз таштарды жалтыратуу болуп саналат азыркы күндө мында дүйнөнүн ар тарабынан келген баалуу таштардын токсон тогуз пайызы казылган бойдон тазаланбай келет мындагы ишмердүүлүк чет элдик компанияларды индия менен байланыштырууга өбөлгө түзөт бир аз мурдараак жергиликтүү өндүрүш өнөр жайы үчүн он беш миллион доллар бөлүнгөн суратта баалуу таштарды изилдөө жана классификациялоо боюнча эл аралык институттун филиалы ачылды Бүгін india индия алмаз секторының жүрегі болып жатат деп түшүндүрөр элем башкача айтканда он даана баалуу таштын тогузу индияда тазаланып қалыбына келтирилет аға катар үлкеді алмазға болған суроо талап өсуді. учурда дүйнө жүзі бойынша төртінші орынға чыкты ишканада он адис иштейт бул жерде беш жүз миллион долларлык алмаздарды кайра иштеп чыгууга ылайыкташтырылган ал эми келээрки жылдан тарта шаарда алмаздарды жана башка баалуу таштарды органикалоо боюнча үйрөтүүчү курстарды ачуу пландалып жатат